Кандайсыздар? Өзү сайт бизге 4 доллар бонус берет. Биз бул жерди басып, мынакей, бул жерди басып, дагы 6 доллар салып алабыз, эгерде VIP 1 тарифин алгыбыз келсе. Себеби VIP 1 тарифи 10 доллар экен. Бул жерде акча салып атканда, бул жерде вверх 20нын сетинде салсак, комиссия албайт, азыр албай атат көп биржанын ичиндечи. Салып алгандан кийин бул жерди басып, анан бул жерден задание аткарабыз. Ошондо 4 доллар бонус алып, үстүнө 6 доллар салып, 1,5 доллардан иштесек болот экен. Азыр эми ушуну чыгарууга коебуз. Withdraw ты басып, анан чыгаргандан кийин бул сайт жөнүндө түшүндүрүп берейин. Адрести Bybit биржасынан алып жатам. Бул жерге 1,5 доллар деп жаздым, бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Эми түшкөнчө мен сиздерге тарифтер боюнча тааныштырайын. Мына, бул жерде 2-си 11-ай 2024-жыл 15тен 50 мүнөт өткөндө 1,5 доллар чыгарууга койгом. Мынакей, биздин Bybit биржадан алып койдум эле адрести, ушул жака түштү. 2024-жыл 11-ай 2-си 11ден 50 өткөндө түштү. Акча автоматически түштү, без комиссия. 1,5 доллар чыгарганбыз, 1,5 доллар бойдон түштү. Эми биз бул алган тарифибиз канча күн иштеп берет, азыр ошону көрөбүз. 1,5 доллардан мына 11-ай, кийинки айдын 2сине чейин иштеп берет экен, бир ай иштеп берет экен. Ошондо биз 45 доллар табат экенбиз. Андан кийинки тариф 30 доллар экен. Мындан дагы өзү берген 4 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 6,5 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф 90 экен. Мындан дагы өзү берген 4 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 21 доллар 50 цент иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 290 экен. Мындан дагы өзү берген 4 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 71 доллар 50 центтен иштесек болот экен. Андан кийинки сайт, ой, тариф 590 экен. Мындан дагы 4 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 146 доллар 50 центтен иштесек болот экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот, VIP 9га чейин бар. Ушунун ичинен биз кичинекей гана тарифти алдык. Өзү 4 доллар берди, үстүнө 6 доллар салып, 1,5 доллар чыгарууга койдум. Азыр акча автоматически түштү. Бул тариф бир ай иштеп берет экен, бирок өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет. 4 күндүн ичинде биз өзүбүз салган акчаны актайбыз. Андан кийин 4 күндөн кийин 26 күн бизге, өзүбүзгө пайда алып келет, албетте, иштеп турса. Анан дагы кошумча Team деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 9, экинчи линиядан 5, үчүнчү линиядан 2% түшүп турат. Үч линия менен төлөп берет, ошондуктан команда түзүп дагы иштегениңиздер жакшы. Ошондой, достор. Эми бул жерде эмблема турат подарканын. Ушул жерде артыңыздарда адамдар 26 доллардан өйдө акча салса, ушул карусельди айлантып, кошумча бонус катары алсаңыздар болот. Анан бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу админ менен байланышып, суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Эми, достор, биз бул сайттан өзү 4 доллар бонус алып, үстүнө 6 доллар салып, 1,5 доллар чыгарып көрдүк. Күнүнө 1,5 доллардан иштеп турат экенбиз. Биз алган тарифте акча автоматически түштү, азырынча төлөп жатат, бирок риск бар. Эч кандай бул сайтка гарантия бербейм, канча күн иштейт билбейм. Рискке даярдар иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол, достор, риск бар экенин унутпаңыздар. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар.